Руслан Мырза, учурда мынакей республикалык турнир Нарын жергесинде жыйынтыкталды. Бир жүктү мойнуңуздан алып салгандай эле отурганыңыз байкалып турат. Өзүң көргөндөй баарын жыйынтыктап отуруп калдык. Ат майдан жок. Ушундай талааны оюнга даярдашта өзү кыйын болсо керек, э? Жергиликтүү айлөкмөттүн акимдин жардамы менен ошол техникасы менен ушул ат майданды 10 күндөн ашык уш жерде жүрүп даярдадык. Өзүң көргөндөй аба ырайы түштөн кийин ушундай кичине шамал болуп, кичине оюнду чаңдап, кичине ушундай немелер болду, үзгүлтүктөр. Эми буюрса оюн бар жалпысынан алсак жакшы деңгээлде өттү деген ишеничтебиз. Биринчи месттен алган Талас командасын куттуктайбыз, экинчи месттен алган Чүй командасын, анан да үчүнчүдө алган өзүбүздүн Нарын командасын куттуктайбыз. Ат майдан жок экени кадимкидей билинип турат. Элге ыңгайсыздык, ошол эле оюнчуларга. Эми буюрса биз өзүбүздүн агаларыбыз Нурбек Бешеналиевич губернатор акимдер менен сүйлөшүп атабыз. Буюрса 5 райондо тең бир ат майданын курабыз деп ниет кылып келдик эле федерацияга келгенде. Буюрса азыр сүйлөшүү иштери жарым-жартылай Ат баш районунку бүтүп калды. Бул жердики да жарым-жартылай бүтүп турат. Буюрса кийинки жылга жаңы ат майдан салынып, ошол ат майдан ачылышын кылабыз деген жакшы ой үмүтүбүз бар. Ийгилик каалайбыз анда. Ошол үмүтүңүздөр ишке ашсын. Ушул Нарын облусунда бир ат майдан туруп калсын, стандартка ылайык деген тилек менен жыйынтыктайлы. Ийгилик каалайбыз сиздин мындан аркыда ишиңизге. Рахмат.